Салам, достор! Мен сиздерди Кыргызстандын Эгемендүүлүк күнү менен куттуктаймын. Биз ушул сиздерди куттуктоо менен «Орус тилинин практикалык курсу» аттуу китептерге акция жарыялайбыз. Кыргызстандын Эгемендүүлүк күнүнө карата жана ошондой эле 1-сентябрь Билим күнүнө карата биз 3 күндүк акция жарыялайбыз. Буга чейин болуп көрбөгөндөй акция. Ушул китептерди сиздер биринчи жана экинчи бөлүгүн ушул мезгилге чейин 1300 сомдон алып жаткан болсоңуздар, 3 күндүн ичинде, 31-август, 1-сентябрь жана 2-сентябрь күндөрүнө чейин сиздер 1100дөн Кыргызстандан аласыздар, 1100 сомдон Кыргызстандан ала аласыздар. Ал эми Россияда болсо 1500 сомдон сатылып жаткан болсо, 1300дөн Россияда сатылат. Бизге китеп алыш үчүн ушул экрандагы номерлерге кайрылыңыздар. Жалаң гана бизден алсаңыздар, акция болот. Ошондуктан чамданыңыздар, акцияга жетишип калыңыздар. Достор, дагы бир жолу Эгемендүүлүк күнүңүздөр менен куттуктайм. Орус тили китептерин алыңыздар, учурдан пайдаланып калыңыздар. Кайра мындай акция болушу мүмкүн эмес.